Salam kızık kino kanalımızdan film görmandara. Bugün sizler menen dünyada virustan olan жалгыз kalgan Miller attуу kahramanımızdan 2. bölümündeki okuyalары menen bölüşmökчүмүn. Бирок андан мурда биздин каналга катталып, лайк басып, комментарий жазууну унутпаңыздар. Анткени сиздердин колдооңуздар биз үчүн өтө маанилүү. Алдыңкы сандарда биз Миллер өзү сыяктуу тирүү калган адамдарды издегенин, туулуп өскөн шаары Тусонго барганын жана бир аз убакыттан кийин Кэрол аттуу кызды жолуктурганы тууралуу айтканбыз. Бул чыгарылышыбызда Миллер Кэрол менен таанышкандан кийинки окуялары тууралуу айтабыз. Кэрол менен биринчи таанышып сүйлөшкөндө эле анын бир аз башкача экенин байкаган Миллер ага көп деле жагууга аракет жасабайт. Анткени Кэрол өтө пунктуальная кыз болчу. Башкача айтканда, эч ким жок болсо да Миллерди жол эрежесин сактоого көндүрөт. Ал эле эмес, инвалиддер үчүн болгон парковкага да машинасын коюуга каршы турат. Эртеси Кэрол кошуна үйгө көчүп келет. Бул Миллерге жакпайт, анткени мага тынчтык бербейт деп ойлойт. Тынып тынчыбаган Кэрол өзү помидор эгип, гүл өстүрүп, суу маселесин да чечүүгө аракет жасайт. Бирок канткен менен ал аял киши колунан келбейт. Миллер болсо анын жасагандарына тоскоол болсом алсыраак көчүп кетет деп ойлойт. Бирок өзүнүн дагы боору ооруп, Кэролга шаардык суу тосмосунан суу тартып келет. Бул нерсеге кубанган Кэрол Миллерди кечки тамакка чакырат. Кечки тамакта Кэрол болочоктогу балдарын никесиз жасабай турганын айтат. Бул нике Миллерге жакпаса да, жалгыз аял болгон үчүн башка айласы жок эле. Миллер топ достор менен бильярд ойноп, магазиндеги манекен кыз менен да канчалык каалабасын коштошот. Ооба, Миллер үчүн бул чоң жоготуу сыяктуу эле. Ошон үчүн сүдүрөлгөнсүп Кэролдун алдына барат. Ал бир нерсени унуткан эле, нике шакеге. Ошол нике шакегин унуткандыгы үчүн Кэрол ал жерден капаланып кетип калат. Артынан барганда Кэрол бул үйлөнүү той үчүн канчалык даярдангандыгын, жасангандыгын көрүп, аны кайрадан көндүрүп зергерлик дүкөнүнө алып барат. Жана колуна толтура шакек тагып тойду улантышат. Тойдон кийин эмне болгонун өзүңүздөр көрүп алыңыздар. Ал биз кадрларды алып салабыз. Кэрол эртеси Миллердин эски сүйгөнү манекенге барып чуу чыгармыш болот. Ошол кезде Миллер биринчи жолу үйлөнгөнүнө кубангансыйт. Бирок бул көпкө созулбайт. Себебин билүүнү кааласаңыздар, бизге комментарий жазып, колдоп кетиңиздер. Биз кийинки чыгарылышыбыздарда айтабыз.